انا ترتامن деп биздин көзүмүзчө мына экинчи КАМАЗ кетип калды сууга жана шофёрун азыр алып чыкты. Алла сактасын. Бүттү уже. Энди биз аман эсен. Сөйтүп алайык. Кайтадан ал жерде вовремя калган экен. Агын өтө катты. Өтө катты агын. Осумен бара жатырбыз элде аман эсен. Калкка жетип тамагын берип алайык. Агын өтө катты болуп атыр.